Бишкек шаарында курал менен коркутууга шектелген жаран кармалды. Бул тууралуу милициянын кайгул кызматынын басма сөз кызматынан кабарлашты. Маалыматка ылайык 28 декабрда милициянын кайгул кызматкерлери бөлүнгөн аймакта кайгул кылып жатып, бул жол менен саат 12 чамасында Чыңгыз Айтматов көчөсүндө жолдун ортосунда эки жаран урушуп жаткандыгын көрүшкөн. Аталган дарекке Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгы боюнча милициянын кайгул кызматкерлери келип, окуянын чоо жайын тактаган. Анда эки айдоочу жол талашып урушуп, бири белгисиз үлгүдөгү тапанча менен экинчисин коркутуп жаткандыгы белгилүү болгон. Кайгул кызматкерлер эки тараптын урушун токтотуу менен бирге белгисиз курал алып жүргөн 1996 туулган жаранды кармашып, Ленин райондук ички иштер башкармалыгынын тергөө кызматын өткөрүп беришкен. Бул факт боюнча Ленин райондук ички иштер башкармалыгы тарабынан кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестерине катталып, тергөө иштери жүрүүдө. 29 декабрь катталган аймагынан башка жакта жашаган жарандар президенттик шайлоодо жана референдумда добуш берүү үчүн каттоосун алмаштыруунун акыркы күнү. Бул тууралуу Борбордук шайлоо комиссиясынын расмий сайтында жарыяланды. Боршайкомдун буга чейин тараткан маалыматына ылайык, жаңы үлгүдөгү ID карта паспорту баарылар калкты тейлөө борборлоруна барса, адистер тиешелүү өзгөртүүлөрдү киргизип берет. Ал эми эски үлгүдөгү ID карта болсо, аны жаңылаш керек болот. Буга чейин шайлоодогу каттоосу башка аймактагы жарандар форма 2 деген документ аркылуу башка жерден добуш берип келишкен. Эске салсак, депутаттар тобу шайлоо босогосун, күрөөнү азайтуу жана форма 2 менен добуш берүү ыкмасын жокко чыгаруу боюнча мыйзам сунуш кылып, аны кабыл алган. Мындан улам форма 2 менен чет жактагы шайлоочулар гана добуш бере алат. Кыргызстан менен Өзбекстан чектешкен аймакта кайрадан жер титиреди деп билдирет Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы. Кыргыз Республикасынын сейсмология институтунун маалыматы боюнча бүгүн 29 декабрда саат 7:49 чамасында күчү 4 балга жеткен жер титирөө болгон. Анын күчү Ош шаарында жана Ош облустунун Кара Суу районунун Нариман, Кашкар Кыштак, Жаңы Кыштак айылдарында 4 бал. Кара Суу шаарында Акташ, Большевик, Отузадыр, Каарман, Кыргызчек, Жапалак айылдарында 3 балга чейин сезилди. Жер титирөөдөн жабыркагандар жана кыйроолор катталган жок.